Бул дүйнөдө баардык нерсенин аягы бар: сабырдын да, достуктун да, азаптын да. Эркелей турган эриндериңдин артында сени кажаганга даяр турган тиштер да бар экендигин унутпа. Көз жаш жылмаюудан кымбат турат, анткени баардык досторубузга жылмая алабыз, бирок көз жашыбызды эң кадырлуу адамыбыз үчүн гана төгөбүз. Кайсы элдин динин билгиң келсе, аялдарынын кийимине кара. Кедей болуп жашоо анчалык коркунучтуу эмес. Эң коркунучтуусу эмне экенин билесиңби? Бул эч кимге керексиз болуп жашоо. Эки түрдүү адамдар бар. Биринчиси кай жерге барса да, адамдарды бактылуу кыла алат. Экинчиси ал кеткен соң адамдар бактылуу жашайт. Сырыңды экөөңдөн башка эч ким билбесин: сен жана Раббың. Дүйнөдө эки адамдын ыраазычылыгын алууга умтулуп жаша: атаң жана энең. Кыйынчылыкта эки нерсе менен Аллахка сыйын: сабыр жана намаз. Эки нерседен эч качан ойлонбо: ырыскың жана ажалың, анткени бул экөө Алланын жоопкерчилигинде. Эки нерсени эч качан эстебе: бирөөгө кылган жакшылыгыңды, башкалардан көргөн жамандыгыңды. Эки нерсени эч качан унутпа: Алланы жана акыретти. Уктап жаткан ушундай жүрөктөр бар, алар качан сени жоготкондо ойгонот. Дагы ушундай жүрөктөр бар, сени жоготуп алуудан коркуп уктабайт. Бул дүйнөдө баардык нерсенин аягы бар: сабырдын да, сүйүүнүн да, достуктун да, азаптын да. Бир гана арзуу менен эскерүүнүн аягы болбойт. Каттыбек Шамшиев, ойчул, Булак, Назар Ньюс KG.